Эгерде сиз бөлүнүп берилген жер участогун же чектелген жер участогун өз билемдик менен кеңейте турган болсоңуз, жоопкерчилик тартыларыны эсиңизден чыгарбаңыз. Укук бузуулар кодексинде түздөн түз көрсөтүлүп турат, кайсыл убакта сиз жоопкерчиликке тартасыз. Сиз ошол тиешелүү орган тарабынан эскертүү алгандан кийин өз ордуна, калыбына келтирбеген болсоңуз, акт түзүлүп, протокол түзүлүп, сизге 30 000ге чейин айып пул салынышы мүмкүн. Ошондуктан сиздин өз билемдик менен өз бекитилген жердин чегинен чыгуу менен кеңейтип алгандыгыңыз аныкталса, анда жоопкерчилик бар. Бирок ошону билбей жасап алсаңыз же болбосо адашуу менен, кандайдыр бир билбестик менен жасасаңыз, жоопкерчилик жок, эгерде ошону көрсөтө алсаңыз. Жок, сиз чекти билип туруп, ошол чектен чыгып, өз билемдик кылган болсоңуз, бул жоопкерчиликке алып келет.